Министрлік жана ведомстволардын жетекчилерин орун басарлар үчүн уюштурулган тренингде негизинен 4 багытта окуу болууда. 4 топко бөлүнгөн мамлекеттик кызматкерлер бир жумадан билим алышып лекцияларга катышууда. Президенттин жаңы кадр саясаты боюнча жарлыгын алканда өткөрүлүп жаткан тренингде мыйзам долбоорлорун пландаштыруу, иштеп чыгуу жана коргоо, иштиктүү мамлекеттик тил, мамлекеттик кызматкерлердин этикасы эл алдына сүйлөө, мамлекеттик сатып алуулар тууралуу лекциялар окулуп жатыптыр. Ага президенттин алдына башкаруу академиясынын тренерлери, улуттук тил комиссиясынын жетекчилиги, юстиция министрлигинин өкүлдөрү сабак өтүшү. Мыйзам долбоорлорун пландаштыруу боюнча темада долбоорду жазуудан тарта көтөрүү, коргоо жолдору түшүндүрүлөт. Жалпы ошол кандай тартипте мыйзам долбоорлорун пландаштырыш керек, кайсыл убакыттан баштап ошол мыйзам долбоорлорун алып келиш керек жогорку кеңешке, жогорку кеңешке алып келердин алдында кандай даярдыкта келиш керек, эмнелерди көбүнчө көңүл буруш керек, ошол жогорку кеңешке келгенде ошол биздин жанагы министр болобу же министрдин орун басарлары болобу ошол депутаттардын берген суроосуна түздөн түз баягы өздөрүнүн профессионалдуулугун көрсөтүү деңгээлинде кандай жооп бериш керек деген багыттарда өзүнүн лекциясын өтүп келүүдө. Ал эми иштиктүү мамлекеттик тил боюнча темада 4 жолу лекция окуган мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын төрагасы Сыртбай Мусаев ар бир мекемеде ишти жүргүзгөн орун басарлар, иш кагаздарын жазчулар ошолор болгондуктан бул тренингди уюштурууну туура деп баалайт. Себеби буга чейин президенттик администрациясынан тарта министрликтердин аппараттарынын иш кагаздарын текшерүүдө бир топ сабатсыздыктарга дуушар болуптур. Андыктан бул жолку лекцияларда сабаттуулукка үндөө мамлекеттик тилди билүүгө багытталууда. Мамлекеттик тилди үндөө, мамлекеттик тилди билүүгө, сабаттуу болууга үндөө, мамлекеттик тилдин мааниси биздин республикада. Анан экинчиси ошол мүмкүнчүлүк болсо иштиктүү кыргыз тили боюнча бир маалымат берүү. Мамлекеттик тилде сүйлөй билгенге, баары сүйлөй билишет, бирок жаза билүүгө келгенде ката маселелер бар, өксүктөр бар, кемчиликтер бар. Анан ошолор боюнча дагы мындай бир маселе коюп атабыз. Бүгүнкү күндө тил комиссиясынын төрагасынын жогорку кызматтардын эне тилге болгон мамилеси такыр канааттандырбайт. Өксүктөр, кемчиликтер, катачылыктар көп. Иш кагаздардын үлгүсүн алып эле баш аягын алмаштырып бир нече тармакка жөнөтө берген көрүнүштөр арбын. Мындан улам муну тартипке салуу керек дейт мамлекеттик тил боюнча комиссиянын төрагасы. Ал эми жазып келген мыйзамын коргоодо түшүндүрүүдө эл алдында сүрдөп жеткиликтүү жооп бере албаган жетекчилер да бүгүнкү күндө арбын экендиги белгилүү. Мындан улам алардын сүйлөө чеберчилигин эл алдында өзүн алып туруу жол жоболору боюнча да атайын сабактар уюштурулуптур. Для наших госслужащих это является одним из самых таких важных направлений. Бул долбоордун алкагында мен тренингдин катышуучуларына эл алдына чыгып эркин сүйлөө багытында лекцияларды окуп жатамын. Биздин мамлекеттик кызматкерлер үчүн бул өтө маанилүү багыт. Анткени нормативдик укуктук актылардын мыйзам долбооруна киргизген өзгөртүүлөрдү элге түшүндүрүүдө көпчүлүктүн алдында сүйлөөгө туура келет. Бул жерде алардын сүрдө, коркуу сезими болуп, сүйлөй албай, билген нерсесин айта албай калган жагдайлар жаралат. Андайда эң алгач үндү башкарууну, эл алдында сүйлөөдө аудитория менен иштөөнү, сүйлөп жатканда дене түзүлүшүн кармоону жана сүйлөп жаткан маселенин маңызына көңүл бурууну үйрөтөбүз. Дал ушул 4 аспекти мамлекеттик кызматкерлер үчүн өтө маанилүү. Мамлекеттик кызматкерлер сатып алууларды жүргүзгөндөн алардын жол жоосунда үйрөнүү маанилүү жагдай болгондуктан бул боюнча да адистер атайын сабактарды өтүп түшүнбөгөн жагдайлар боюнча аңгемелешүүдө. Буга чейинки көйгөйлөрдү эске алуу менен сатып алуулар боюнча жаңы кабылданган мыйзам жөнүндө да түшүнүк берилүүдө. Министрлердин баардыгы тең эле ошол сатып алуулар менен түздөн түз байланышта болгон мамлекеттик кызматкерлер болгондуктан буларга баягы өзүнүн инструкция катары сунуштамаларын берип азыркы мына көчөгүнкү коюлган мамлекеттик сатып алуулар боюнча мыйзамга кол коюлбады, мына ошол тууралуу дагы өзүнүн маалыматын берип кетти. Белгилүү болгондой 29 мартта башталган мамлекеттик кызматкерлерди окутуу 21 апрелде жыйынтыкталат. Андан кийин президенттин облустардагы өкүлдөрү, район акимдери менен айыл өкмөт башчыларын да дал ушундай окутуудан өткөрүү пландалып жатыптыр. Шекер Сатыбалдыев, Мээрбек Жусупбек уулу, New TV. Еще надо признать утрачу силу после принятия нового письма.